Тетиги Ысык Көл деген тамганын ысын кичине оңдоп коюшуңар керек экен. Ачылганыңарга канча болду? 14 февралдан ачылдык. Ошондо- 2 ай, 3 ай болду. 2 ай, 3 ай болду. Бирок мен ушул магазинде Мега Микс деген эмне бар экенин билчү эмесмин, ичинде эмне бар экенин азыр элдерге баарын көрсөтүп берейин, эмне экенин. Жүр, магазиндин жеринде таанышып. Мына биз ачылдык дейт. Кара Кош шаарынын Пржевальский көчөсү менен Жамансариев көчөлөрүнүн кесилишинде Ысык Көл соода борбор комплекси, барыңар билесиңер. Ушул тарабында атайын чарба. Бисмилля. Мына килтейген 1000 түркүн турбайбы биякта? Ооба. 1000 түркүн. Мына эмнеден баштап, эт бышырган чеңгелден баштап, мына бизге как раз керектүү шашлык машлык. Азыр бир сыйра мындай жүгүртүп көрсөтүп берейин, ар бирин тартсак, азыр кеч кирип кетет. Мондай идиш аяк, бычак сычак, кыскасы, күнүмдүк жашоого керектүү нерселердин баардыгы бар экен да. Эмне кыласың? Анан баасычы, баасы, баалар кандай? Арзан, өтө арзан. Арзанбы? Силер Кытайдан түзүлүп келесиңер? Эми бүт 80% Кытайдан, өзүбүз эле алып келип. Өзүңөр идиш аяк. Анан мына эң керектүү, айылдарга эң керектүү могу стол да, отургуч. Айылдарга «Стол берчи, стол берчи» деп эле кыйкырып көрүп отурабыз. Мына айылга барсаңчы, чын эле, мына столдон баштап иши, кыскасы, эмне гана жок экен, атаң көрү. Мына азыр мына жактан тактай мактай, мына күйөөлөрүңөр сокулаганга өлүк да бар экен. Идиш аяктын баардык түрү бар экен. Аялдарга неме, рай да, менин оюмча. Ооба, идиш аяк, тиш чукугуч, кыскасы, түркүн түркүн эме бар экен да. Мына Кытайдан өзүбүз алып келип атабыз. Могу фирма Амани деген. Өзүбүздүкү, түз эле алып келип атабыз. Мисалы, Мына этно эмеде коробкасы. Бизге атайын жасалган, мына үч, ичинде үч предмет бар. Могу үчү канча сомот? 1100 сом. 1100 үчөөбү? Ооба. Баасы жакшы экен. Мына сапаты, мына карап коюң. 1100 сомдук сковородка үчөө, мындай чуңкуру, анан мындай. Бок дейт аны. Мына ошо үчөө 1100 сом экен. Жана башка биякта чака чайнек баардыгы бар экен, мына чара мара. Анан мондайлар, килемдер бар. Мына ковриктер. Мен Кытайга заказ берип атпаймынбы. Адас дегендечи, этно стилде орнамент. Түрлөрү бар. Жаңылыктар тоже келет, кудай буюрса, мына. Толтура туруп карачы. Баасычы, баасы? Баасы болгону 1100 сом. 1100 сом. Могу канча размер? Эки үчтө. Эки үч 1100 сомбу? Ооба. Мен канчага заказ берип атам ошондо? Анан момундай чабара деп коем деп койчу элем, аны сонун экен. Для белья деген. Ооба. Ар кандай түрлөрү көп. Айтып атпаймынбы? Өзүңөр көрүп атпайсыздар салаттарды. Ооба. Баалар эми Баа арзан. өзүңөр айтсынчы, кандай баалар? Ооба, салыштырып келип көргүлө. Буякта кимге эмне керек болсо, азыр мен ар бирин детально бирден тартсам, кеч кирет. Андан көрө мына 1000 түркүн товар, жалаң үй оокаттар экен, бүт бар экен, толтура. Карагачы, складта да толтура бар да дагы. Бизде дагы неме, маломойка бар тоже. Маломойка да бар. Алып келе баштадык. Мына жанагы эмелерди салганга, мейманканаларга дорожкалар. И бытовой техника. Мына бытовой техниканын баардык түрлөрү бар экен. Микроволновка, электроказандар бүт бар, рисоварка, кичинекейден. Көргөзө кетеличи, карагачы, бүт бар экен, бүт бар, бүт бар, кумган сумгандан баштап. Могу Шай боюнча жок бирөө да. Э, могу эмне казан? Это рисоварка дейт аны азыр. А. Кытайлар бизде көп да азыр. Ооба, мына толгон толгон памперс самперс бүт бар экен да. Эми үйдүн буюмдары 80% менимче бар. Менин оюмча бар да. Бүт эле үй тирикчиликке керектүү, күнүмдүк жашоого керектүү нерселер экен баардыгы. Мына бир сыйра көрсөтүп берейин эмки видеолордо дагы. Оюнчуктар да алып келе баштадык. Мына балдарга оюнчуктардын баары бар экен, эми бүт бар экен, бүт бар. Анан эмки видеолордо четинен эмнелери канчадан, анан бааларын салыштырып тартып кете берели. Бүгүнкүгө пока жалпы түшүндүрдүк. Сизге Эми рахмат. Кара Кош шаары, Жети Өгүз, Ак Суу, Түп, үч район, ушул жерге келсеңиздер болот. Мына, арзан экен, Кытайдан эле түз келет экен. Ооба. Ыл жака номер жазып коеюн, балким заказ кылышат. Инстаграмды жазсаңар болот. Инстаграм жазып коелу. Номерди жазсаңар болот, ооба. Заказ, показ проблема жок. Болду. Мына ушул жерге келе, көзүңөр чачырайт экен. Килтейген магазин, карагычы.